Туугандар, бул жерде 1 АКШ доллар 87 сом 45 тыйын, 1 рубль 0,882, 0,88,2 тыйын. Кечки курс өсүптүр, достор, мына бул жерде да көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0,882, 0,88,2 тыйын. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан, жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 26 январь 2025 жыл. Кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Союз ЛТде 1 АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, 1 евро 91 сом 10 тыйын, 1 рубль 0,88,2 тыйын. Сити Про, туугандар, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль сатып алуу 0,881, 0,88,1 тыйын бул жерде. Лира 2 сом. Кечки курстар мына ушундай болду, туугандар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, кандай болуп жатат сиздер жакта? Жаза кетиңиздер. Күнгө жекшемби. Эс алуу күнүңүздөр жакшы өтүп жатабы, туугандар? Анда эмесе каналдан алыстабай туруңуздар, дагы көргөзүп беребиз сиздерге. Бул эки обменкада тең рубль 0,881 экен, туугандар, мына. Доллар 87 сом 45 тыйын. Азия Трейд жана жанындагы обменка Жетигенди көргөзүп коелу. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,881. 1000 рубль тапшырсаңыз, 881 сом болот экен, сатып алсаңыз, 896 сом болот экен 1000 рубль. Юань 11 сом, фунт 104 сом, лира 2 сом 20 тыйын. Казак теңгеси 0,12 тыйын, мына. Сатуу 0,17 жарым тыйын казак теңгеси. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Дон Кабар каналы.